Жогорку Кеңеште депутаттарды тазалоо жүрүп жатат. Бул тууралуу УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев айтты. Мында коррупцияга барган же мыйзам бузган депутаттар, туура эмес шайланып келгендер өз ыктыяры менен кетип жатканы кошумчаланды. Айрымдарына кылмыш иши козголгон. Парламентти тазалоону көрүп атасыздар. Парламентке дагы туура эмес адамдар шайланып келип калган. Мына ошол адамдарды тазалоо милдеттери жүрүп жатат, мындан ары да жүрөт. Мындан ары мен акчам эле көп болсо же болбосо таанышым эле көп болсо же болбосо мамлекеттик кызматта иштеген чоң тууган уругум болсо эле мен парламентке шайланып келип калам деген үмүт болбош керек. Ташиев айткан тазалоодон улам мандаттан ажыраган экс депутаттар кимдер? Жалпысынан Жогорку Кеңештин 90 депутатынын 14ү мандаттан ажыратылган. Алардын айрымдары өз каалоосу менен арыз жазса, төртөөнө кылмыш иши козголгон. Дагы үч депутат жасалма диплом чырына байланыштуу парламенттен кеткен. Ошол 90 депутатты чекесинен баштап тергөөгө алып барып, мал мүлкүн баардыгын текшерип баштаса, таза депутаттар коркпойт, кайра чакырса, кайра бара берет. А кимдер коркот? Көрдүк го, экинчи этаждан секирип түшүп качып кеткен депутаттарды көрдүк. А эмне үчүн качты? Значит, таза эмес, ал жөнүндө уктук. Ошол себеби мурда парламентке депутат болуп келип, анан кийин ошол партиялардын, фракциялардын квотасы менен түрдүү түрдүү министрликтерге, жанагы айыл өкмөттөн баштап министрге чейин орундарды бөлүштү да, мындай айтканда, ээлешти. Эми азыр мына депутаттарды тазалап атабы, аны бүткөндөн кийин айыл өкмөттөн баштап президенттик администрацияга чейин тазалаш керек. Буга чейин парламентте мандаттан ажыраган депутаттардын иши боюнча атайын комиссия түзүү сунушталган. Эл өкүлү Чыңгыз Айдарбеков абалды парламентарийлердин укугу тебеленип жатат деп сыпаттаган. Жакында эле эл өкүлү Исхак Масалиев дагы ушул маселени козгоп, кесиптештерин элдин атынан шайланып келгенден кийин коркпой, ачык иштөөгө чакырган болчу. Эл ишеним көрсөткөндөн кийин аягына чейин иштеш керек, таза иштеп, аракет жасаш керек да, айтылган убадаларын аткарыш керек. Сөзсүз эле оппозиция болбой, балким оппозиция болуп туруп, ошол мектептерди, башка нерсеге маселе көтөргөнгө ушул жерде милдеттүү. Анан коркуп эле, мен бирдеме болсо мени камап коет деп коркуп, анда депутаттыкка барбаш керек болчу. Бул өтө өкүнүчтүү нерсе. Мен ойлоп атам, бул биздин өзүбүздүн күчүбүздүн жоготуу деген көрсөткүчү. Жогорку Кеңеш андай болбош керек эле. Бир мандаттуу округдан шайланып келген депутаттардын ордуна айрым округдарда учурда мөөнөтүнөн мурда шайлоо өтүүдө. Башкы чекист учурдагы шайлоого аттанган талапкерлерге дагы кайрылып, акча менен добуш алып парламентке бара алам деген ойдон алыс болууга чакырды. Эгерде кимдир бирөөңүздөр элди дагы сатып алайын деп же болбосо элди дагы алдап добуш алайын деген аракеттериңиздер болсо, биз аны мыйзам чегинде чара колдонобуз. Мындан ары шайлоолор таза болуш керек, таза адамдар шайланып барыш керек. Парламентибизде болобу, Жогорку Кеңешибизде болобу же болбосо мамлекеттик кызматкарда болобу, таза адамдар иштеш керек. Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын депутаттары 2021-жылы 29-декабрда ант берип, ишке киришкен. Жаңы конституцияга ылайык, парламентке бир мандаттуу 36 округдан 36 депутат, партиялык тизме менен 54 эл өкүлү шайланган. Мыйзам чыгаруу бийлигинде сегиз комитет, алты фракция жана үч депутаттык топ бар. Роза Акматжан кызы, Аслиддин Турганбаев, Ош ТВ.